Kaysı balinsa? Bitski. Allah'ım. Balanız kança yaşta öyle? Ne oldu elimde? Kız kaç yaşta? 9 yaş. Kırıca de çattık da. Ne de oturttan? Şoğur. Yok. Neme tülümle çırtkar kısına içimle ekbe koyuruz. Orta uzakasın. Ben özüme gümen kastoda. Атайын ставка қойды ау қандай? Мен ошо ставка қойып, уже магазинде жүргөндөй балашып, мен тартышып, тартышканымдан ошо 500 сом зор өчүрдүм. 2.5 бири турган болдум. А 1000 сом мамлекетке төлөй турган болдум. Атайын мамлекеттик 6 жаштан жогорукуларына атайын төлөмдөр бар да? Мен ошо төлөмдү төлөп, одон сырткарысына дагы bir adamda olmuşsun niye ben özüm köyümün ne kadar aşık etken iki babam özüm karşılayan geldim sürüşüne kılıp verin ben cumhurşa çırp etişim gerek dedim desem o mal uşu sürüşüne kılıp verin mal menin sancardan ama onca bir esinde bir sustavka koyup bana yüküz kadim gidi su dolaş oyum hazırım yemeğe girip gitti az operasyaya азырым кайра кирип айтканга ютубуну карап коет деген ой болуп атат. Кайсы врач экен ал? Атын деле сурап аттым да. Атын деле сурап аттым келүү эле ошол бирөөгө көрүнүп. Бүгүн дежурство да кандай? Эркек па аялбы? Баңа ошогондор ошончо баягы баламдын үстүндө мунчукпа көзүм өрүп бирок кечеден бери ойлонуптам да эмнеге мен требует этпеппин эмнеге мен берем деп неме кылып аттым деп просто баламдын үстүндө эле болуптур да анан кимге неме кылып атып ортодо калсын деп ушинтип айтып атат да коркуп атасыз да сиз баламды карабай коет деп берейин деп атасыз да ооба азыр кирип кете элек да азыр кирип кете элек азыр кирип мен эртеден жумушка чыгышым керек тездетип моуну жасап бериңиздер эки балам эки жакта калды деп азыр кирсем ой сабырым жок экен азыр эми жасайбыз да туруптур 5-10 мүнөт даярды алсын деп ушинтип атат эми болуптур деп күтүп турабыз сиз главврачын билесизби жок билбейм да азыр келип калды уже кирип кетти азыр эме кылыңыз эч кандай акча бербейсиз эч кандай бербеңиз сиз жанагы мамлекетке төлөөчү төлөмдү төлөйсүз все болду алар сизди жанагы чыккандан кийин ооба кайсы дарыгер сурап атсам мага аты жөнүн айтып кайра айтсаңыз мен минздравка мен өзүм ооба деп койгом берем деп койгом да анан унчукп эле койроюн берем деп койсоңуз дагы бербей эле коюңуз операция кылып бүтсүн анан кийин сизден акча сурап атса менин номеримди берип коюңуз ушул бала берет депчи эми банкыңды айт мынушу бала берет деп менин номеримди берип коюңуз макулбу эми банкын алып берсеңиз мага мен өзүм чалам ага мейлиби эч кандай акча бербейсиз ооба операциядан чыккандан кийин баягы акчаны бербейм дегенден кийин уже эми карап айтат да палатага кирип эмне болду эмне жок балаң өзүнө келдиби наркоздон кийин деп деле киргени жок да текшерген жок а мына жанындагы кыздар болсо өзүнө келгенден кийин 2 сааттан кийин тамак бересиң дептир өзүм чыгып качан тамак берем десем 5 саатта бересиң деди азыр карасам 3 саат болуп кетти атат өзүм чыдабай шурпого кичине нан турап шурпа ичирип атам звонок кылып сурайын деп звонок кылып врачтан сурасам өзүң кара да деп бакырып кирип атат али өзүң каалагандай кылып кара мага бербедиң дегендей кылып эмне кылсам болот эми же башка врачка неме кылайынбы сүйлөшөйүнбү ошондо бизди жашынан кылып карап бериң деп ошондо сизди карабай атабы кандай ооба карап айтат кандай тамак берем мен кантип берем канча саатта берем кирип бала менен кабара албай атат да өзүм сурасам урушуп берип атат сиз акча бербейм дегенден кийин ушинтип атабы мен ошондо дегенден кийин кирип кабарам алган жок мына жанындагы кыз 5000 сом бериптир 6 жашар кызына 6000 сом бериптир наркоз паркоз менен буга ушу канча саатта тамак жедиресиң кантесиң ушу полный правиласын айтыптыр врачы
Siz birbirim dediğinizden kim siz gülsün tört alğanday? Мен ошондой деп түшүнүп атам да, башка эмне деп түшүнөйүн? Кирбейт атам да, өзүм сурасам, медсестраларынан сурасам, врачыңыздан сураң дейт. Аты жөнүн билдиңизби ким экен? Кайсы врач экен? Кайсы врач түшүнүп атат сизди? Аты жөнүн. Атын билбейт атам да, атын өзү. Чыгып сураңызчы ошо аты жөнүн азыр эле. Телефонду өчүрбөй эле чыгып сураңыз медсестралардан, жанагы врачтын аты ким? Мына тамакты кармап турган. Кармап тур. Азыр сураңчы. Çoğun kız siz barıp sorasanız. Ne mi? Kız? Benim arama vıraştığın adı kim bilir? Familiyası. Kim? Joldoshov Ulan ken. Joldoshov Ulan. Siz oşol sizden akça surap, uşunday kılgandarı turalı hukuk korgoo organdarına arız yazalasız mı? Onda kızım, вообще neme bolboy ba? Azılmagan tura emes de. Oşunday kılıp mamile kılabı. Жок. Азыр оң эмне кылсам мен чыкчам, в общем, против болот да. Жок, сиз арыз жазышыңыз керек, арыз жазып туруп, муну каттоого алып, анан укук коргоо органдары териштириш керек да, мунучу. Сиз арыз жаза албайсызбы? Жок, мен азыр эмне кылсам, жок, арыз жазсам өзүм эле минус болуп калат да, балам мен жерден жакшына чыгарып кетишим керек. Главврачыга жолугуп эле, ошо менен эле сүйлөшөйүн, биз чыкчайын жакшына кылып карап бериңиз, биздин врач что-то болшоо айтат, бизди карабаган, убактысы болбой атат окшойт деп. Сизден акча сураган врачка барып телефонду бере аласызбы азыр? Азыр жок экен да, ал тиги жазса жок экен, мына жерден сыртка чыгып кетиптир. Тиги азыр ошол жердеги күзөттө турган ким, медсестра барбы? Медсестра бар экен, ооба. Телефонду берсеңиз. О, менен неме кылсаңыз, врач менен минус болуп өзүмө против болуп калбайбы? Эч нерсе кыла албайт, эч нерсе кыла албайт сизге. Сиз коркпоңуз. Эгерде ушундай карабай, сиздерге ушундай акча бербегендерди ушундай кордоп атса, укук коргоо органдарына кайрылып чара көрүш керек андай дарыгерге. Сиз телефонду берсеңиз медсестрага. Мына медсестрага берейин. Алып атам. Саламатсызбы? Саламатсыз. Менин аты жөнүм Улукбек, фамилиям Карыбек уулу. Сиздики? Экран кыз Нурзада. Нурзадайым, тиги азыркы бейтап бизге байланышып атат. Силердин жогорудагы дарыгериңер акча сурап, анан акчаны бере албай тургандыгын билдирип, отказ кылгандан кийин карабай атыптыр да. Буну кандай түшүнөбүз? Эмнеге мындай кылып атат? Мен бул сурооңузга жооп бере албайм, кечиресиз, мен медсестрамын. Главврачыңыздар ким азыр? Главврач менен бейтаптын өзүнө да элесиз да. Жок, главврач ким силерде? Ким главврач? Главврач. Главврач ким экенин точно айта албайм, биле аласыз да? Сиз өзүңүздүн жетекчиңиздин аты жөнүн билбейсизби? Алло. Заведующий кайсыл жерде отурат экен? Ошо заведующий ылдый да дейт, ошого кирип көрөйүнбү? Барып телефонду берсеңиз. Канча убакытта алып барып бересиз телефонду? Эми мына азыр келдим. Алло. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Менин аты жөнүм Улукбек беке, фамилиям Карыбек уулу. Сиз ким болосуз? Сиздин аты жөнүңүз ким беке? Эмне вопрос менен? Жок, аты жөнүңүз ким? Улукбай калды. Аты жөнүңүз? Алло. Азыр озума сүйлөшөйүн. Жок, берсеңиз трубканы. Айтат дейт. Улукбай мага. Берсеңиз? Алло. Алло. Угулатат байке бизге. Жакшы угулбайт атты. Аты жөнүңүз ким сиздин байке? Айтарыңыз. Аты жөнүңүз? Мен Калдарай башчымын дейм. Бөлүм башчымын. Калдар агай. Айтарыңыз. Тиги сизге азыр маңдайыңызда кашыңызда турган бейтап укугу тепселип атыптыр да. Сиздин бир кызматкериңиз, жооптуу кызматкериңиз, дарыгериңиз. Операцияга акча сурап,
Анан операциядан кийин акчаны бере албастыгын билдирип, ал өзү мындай социалдык кыйынчылыкта турганын эже экен. Азыр мен мына мага келип атыңыз Зульфия келди. Азыр мен мына кылыбы сүйлөшөйүн анан сизге чайына. Ооба, ооба, бирок ал жана акча сурап дарыгерлер ушундай кылыптыр дейми, мындай жоо, аны мен тез. Балдардын өлүмү, энелердин өлүмү мындай мисал болуш керек го дейм сиздерге деле. Аны түшүнүп атам. Азыр эми кирди мага. Азыр мен түшүндүрүп баарын айтайын. Отур. Ошол териштириңиздер агай. Мен өзүм. Ооба. Болду, мен өзүм карайм. Макул. Урматтуу туугандар, мен азыр жумушка баратып сиздер менен дал ушул чалууну бөлүшүп койгум келди да, анткени бизге жүздөгөн дал ушундай кайрылуулар, Оштогу медицина тармагы боюнча ушундай ыйлаган адамдардын бирөөсү бул. Эмне үчүн мындай ставка коюп алып атайын, бетпактык кылып атышат, ушуга биз мындай таң калып өтпөйбүз да. Бул деген ошол главврачтар, Минздравда отурган чиновниктер ар бир дарыгерди жумушка алып атканда пара менен алып аткандыгынын далили катары болжосок болот. Эмне үчүн дегенде, булар жумушка кирип атканда ушундай ынсапсыз дарыгерлер андан үйдөдө отурган чиновниктерине, чоңдоруна акча берип, шапка берип, очойгон акча менен ошентип кирип, анан аны элден моунтип чыгарып атат да. Элден чыгарганда дагы кандай, бул бетпактык менен чыгарып атат. Атайын бир ставканы коюп алып, мынча бер, мынча бербесең операция кылбайм, түкүнчө бер деп, мындай эми ал жетим бар, жесир бар, колунда бар, колунда жок бир байкуштар да бар да. Анан булар эмне кылат эми? Булар же балам деп баласын кыялбайт, же акчасын кыялбайт. Мындай арасатта ушундай өздөрүнүн милдеттерин ушинтип сатып аткандар булар абдан түгөнбөй койду да. Ошон үчүн Оштогу медициналык мафия, мына ушулар, мына ушундай жоруктар бизди ушундай артыбыздан кылмыш ишин ачтырып, бизди каматып, бизди ушундай соттон сотко сүйрөп жаткан акыбал болуп атат. Мына ушул мафия бүгүн бизди ушул оозубузду жапкысы келип атат. Бейбечаралар, байкуштар, ошол больницада таанышы туунушу жоктор, бир мындай акчасы жоктор кандай болот? Алардын көйгөйү, алардын ушул үнү, коомчулукка чыгышы бул саламаттыкты сактоо министрлигин кызыктырбайбы? Бизди буга чейинки министр дал ушул медицина тармагындагы ушул кыз келиндердин, биздин балдардын көйгөйлөрү чыкпасын, ушулардын көйгөйү коомчулукка чыкталбасын деген максат менен бизди куугундуктап, мына дале болсо сот бүтпөй, дале болсо бизди ушул кылмышкер, чоң кылмышкердей артыбыздан ушундай мындай колубузду байлап атат да. Мына балдардын өлүмү, энелердин өлүмү бул мисал болбойбу дагы? Ушул кайдыгерлик болуп атат. Акчасын бере албаган байкуштар ушинтип баласы каралбай өлүп калып атат деген мындай бир жан дүйнө кыйкырыгы бар да. Ошондуктан урматтуу мекендештер, урматтуу биздин ушул саламаттык сактоо тармагы, биз дарыгерлердин баарын жаман деп дарыгерлердин баарына нааразы болбойбуз. Силердин абийириңерди, силердин мындай бир ак эмгек менен ушул жакшы иштеп аткан дарыгерлердин кадыр баркын дал ушундай ынсабы жок, акча дегенде өлүп бараткан дарыгерлер бузуп атат. Бир кумалак май бир карын майды ирээнжитип сасыткандай, дал ушундай сасыткы
кызматкерлер тыйылышы керек. Биз ошолорду көрсөтүп атабыз, биз ошолорду коомчулукка айтып атабыз. Мына ушул азыр бүгүнкү күндө жогоруда мага кайрылган айым бул бизден 100'den бири. Күнүнө эмне деген каттар, эмне деген кайрылуулар түшүп атат. Дал ошол Оштогу облустук төрөтүү боюнча, Оштогу ушул балдар ооруканасы боюнча өзгөчө эң көп бизге кайрылуу дал ушул Ош облусунан түшөт да. Анткени ал жактагы ушул жетекчилер башында ушул көзөмөлдө отурган Минздравтын представительдери ооздору май, анан ар бир кызматкерди акчага жумушка алып, анан алар элдин чөнтөгүнө кол салып моундай акыбалды жаратып атат. Эгерде мисалы бир логикалык эле акыл да бугачы, жакшы дарыгерди эл багат деп коет кыргызда. Эгер ушул ставка койбой өзүнүн милдетин так аткарып койсо, байкуш кембагал болсо дагы ыраазы кылып кетет ал. Колунда болгон нерсесин жок дегенде жакшы сөзү чын жүрөгү менен ыраазычылыгын батасын берип чыгат. Мына ушул көрүнүшкө, мына ушул акыбалга качан барабыз биз? Урматтуу туугандар, кайсыл ооруканада кайсы дарыгерлер дал ушундай көрүнүштү кылып атат? Комментарийга жазып белгилеп кетиңиздер. Ушул саламат сактоо министрлиги ар бир комментарийди окуп, кайсы жерде кандай былыктар болуп аткандыгына назар салсын. Чоң рахмат. Эгер сиз биздин ишмердүүлүктү колдосоңуз, биз чыгарган жарнамалардан кызмат көрүңүздөр. Анткени жарнамадан түшкөн каражат эл ичиндеги көйгөйлөрдүн ачыкталуусуна жардам берет. Урматтуу мекендеш, Ретмен тиркемеси жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жарыялап жатат. Эгерде сизде ширетүү цехиңиз болуп, кайсы бир товарды өндүрүп келсеңиз, мындан ары Ретмен тиркемесине жайгаштырып, товарыңызды сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү Ретмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн Ретмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, устай издеп жаткан болсоңуз, дал ошол Ретмен тиркемесинин иштөө принциптеринде эле автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап автоунааңызды оңдотуп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, ден соолук өмүр булагы демекчи, үй бүлөңүздүн саламаттыгына да кам көрүүнү унутпаңыз. Айдент медициналык борборунда стоматология, гинекология, урология, терапевтин андан сырткары балдарды сүннөткө отургузуу кызматтарын сунуштайт. Менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатуу жана рентген кызматтары акысыз болот. Ошондой эле ишемби күндөрү гинеколог, жекшемби күндөрү терапевттин кабыл алуулары бекер. Айдент медициналык борборунун эшиги 24 саат бою сиздердин кызматта. Дареги текстиль шик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-чү корпус. Айдент. Ооруа асыл мекендеш. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу компасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородской метросу Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 7070, +7 929 624 63 64.